Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Баткен жерге бизде болуп жаткан абалга байланыштуу Ал Жардам кайрымдуулук фонду Баткен элиме жардам акциясын баштаган элек. Азыркы маалда бизге 114 501 сом чогулган. Бул акчаны азыр биз Баткен облусуна банк аркылуу салып жиберебиз. Ал жактан байкелер алат дагы, ошол кимге эмне керек боло турган болсо, кийим кече, дары дармек жана ошондой эле продуктыдан кандай гана муктаждыктар болгон болсо, байкелерибиз өз ээлерине жеткирип бермекчи. Кабыл кылып, эрте кыяматта, Кудая, таразынын башында эжирин алыңыздар. Кудая Парвардигар, буларга эми Аллахым сабыр жамил берсин. Кудая, аркасынан көргөнүңөр ушул болсун, аркасынан ушундай кубанычтуу күндөр келип, балдарыңар менен шиетте бакырап, дайым курсанчылыктын үстүндө жүргүлөй. Ыраазы болсун. Бул сиздерге эме дуа кыласыздар ошол. Дуа кылайын. Кудай, ошо биз ушундай кыйынчылык маалда турганда бизге кол сунган мусулман досторубузга ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыбыз сарсанмалап, мындай урушта кайталанбас. Бизи күчүсүз эч бир мындай болот деп биз күткөн эмеспиз. Күчүсүздөн болгон эме. Баарыбыз Алла сактады, Кудай. Колубуздан келген эмелер берип атабыз. Алла баарыбызды сыйлаган болсун. Өзүңүздү түзөтсөң, садака болот. Бул жигиттин башына көп нерсе түшөт. Сакал пакалды алып, таратты алып, намазды окуп, Аллахтан тилеп тура берет. Кудай кааласа, Аллах Таала өзү баардыгыбызды.